Мамлекеттик чекаранын Кыргыз-Тажик тилкесиндеги куралдуу кол солуудан коңшу мамлекеттин агрессиялык аракеттеринен улам каза болгондорду эскерүү максатында бүгүн жалпы өлкөдө улуттук аза күтүү күнү деп жарыяланып, республика боюнча бардык жиликтер түшүрүлүп, жалпы мамлекетибиз аза күтүп турган учур. Улуттук телерадио берүү корпорациясы дал ушул куралдуу кол салууда кайтыш болгон мекенчегинде курман болгон биздин аскерлердин, мекендештердин жакындарына, үй бүлөлөрүнө, ата-энесине терең кайгыруу менен көңүл айтат жана аза кайгысын тең бөлүшөт. Бул жолку чыгарылышта биз дал ушул окуя, анын келип чыгуу себептери, айрым тактай турган жагдайлар тууралуу сөз кылмакчыбыз. Суроолорубузга чек ара кызматынын мурдагы жетекчиси, мурдагы вице-премьер-министр Токон Мамытов жооп берет. Токон Болотбекович, саламатсызбы? Саламатсызбы. Кош келипсиз. Рахмат. Мынакей бул окуя эмнеси менен, албетте мындай кооба, мындай кайгылуу окуя биринчи жолу болуп аткан жок. Буга чейин да болгон. Былтыр апрелде дал ушундай мындай бир көлөмдүү болду эле. Анда дагы ушул 36 мекендешибиздин тилекке каршы айрылып калдык элек. Андан кийин баягы майда барат чыр чатактар, эки мамлекет, эки коңшулардын ортосундагы мындай бир араздашуулар болуп эле жүрөт. Бирок бир күн, эки күндүн айланасында басылып калып, кайрадан сүйлөшүүлөрдүн негизинде токтоп калган учурлар болуп жатат да. Бирок бул жолкусунда Баткен облусунда эле эмес, Ош облусунда алай чоң алайда дагы болду карамакта. Бардык периметрлер боюнча, Тажикстан менен чектешкен бардык периметрлер боюнча куралдуу кол салуу ок атуу болгону айтылып атат. Анан аскер кызматкери катары сиздин баамдооңуз, байкооңуз агай? Эми азыркы учурга баа бериш үчүн 30 жылдын ичинде, жалпы негизи мына 98 жыл болду Кыргыз Республикасы менен Тажик Республикасынын ортосунда чек араны чеч албай келатканыбызга. Эми 31 жылдык эгемендүүлүктү алсак, биз булар менен чек ара маселесин талкууга 2002-2003 жылы өткөнбүз. Мына ошондо өкмөттөр аралык комиссия түзүп, анан иштей баштаганбыз. 2002-ден 2008-2010 жылга чейин өтө деле чоң чатак болгон жок. Айрым фактылар болуп атты. Биринсерин ошол эле Баткенде, Лейлекте, Кадамжай райондорунда болуп атты. Мурда деле баягы эгемендүк жылдын башында деле болуп атты. Бирок мунчалык кан төгүлүп өтө одоно болгон эмес да. Одонолор бузуу эл аралык мыйзамдарды, кыргыз мыйзамын, өзүнүн тажик мыйзамын мындай бузуулар болгон эмес. Мына кийин биз уже 511 километрди тоодон талаш чыры жок эле тактап келгенден, жер түз жерге түшкөндө Лейлек Баткен районуна мына чатактар кичине, мындайча айтканда, убакыт сайын мындай өнө бастады, өсүп. Бул көп фактору болду. Көбүнчө бул жер талаш, суу талаш, жайыт талаш, анан жана контрабанда маселелери, ошол чек араны кесип өтүү маселелери КПП аркылуу, бул мурда деле болуп келген. Дүйнө жүзүндө практика, бул айрым кезде мындай мыйзам бузуулар боло берет. Бирок өзгөчө Боуреки аякы 14-чү жылы баштасак, 10-чу жылы инкылап, революция болду деп атабыз, сүйлөшүүлөр кайра башталып туруп, анан биз баягы айрым фактыларды алып туруп, мурдагы кеткен кемчиликтерди эске алып туруп, анализ жасап, жаңы багыт менен барып, ушул коңшу мамлекет менен чек ара чечебиз дегенден баштап, мына биринчи ушул маселени коңшу мамлекеттин алдына койгондо, жаңы жол менен, жаңы ыкмалар менен, өзүбүзгө пайда келтирчү жол менен чек ара маселесин чече ала баштаганда, бул 13-14 жыл болду. Мына 10 жыл деп койсо болот. Биринчи 14-жылы миномет менен атты бизди. Мына кийин да колдонуп келди, кийин деле чатактар болуп атты. Өзгөчө мына 21-жылы анан азыркы. Эми бул жерде мындай деп баа берсе болот. Өзүңөр байкасаңар, 21-жылы 28-29 ба 30-апрелдерде болгон окуяда ошол эле кулундуу максаттан баштап Аксайга чейин болгон. Быйыл деле 1.5 жыл өткөндөн эле кайра кулундуу максаттан баштап кайра эле Көкташ, жанагы Төрт Көчө, Орто Боз, Аксай, Аксайдын ары тети Тамдыкка чейин жетип барышты да, Булак башыга чейин.
Бул эм анан боореки чоңалайда да аткылы. Чоңалайда деле талаш жер бар болчу жана унжубулак дайыр жайыттар бар. Ошол жерде болду. Бирок ал жерде чегара мындай такталып көнчөсү такталып кеткенде эми бул эмненин белгиси? Булар түшүндү. Баа сүйлөшүү процессте булардын көзүрлөрү түгөндү да. Түгөнүп баа жаңыкмаларды таппай калды. Биз ошондо кичине бир эртерек баштап 13-14 жылы баштап туруп, кийин 15-16 жылы жакшы узартып алдык. Мына жаңы баштадык. Мына жаңы баштаганда буларды да түшүнгөнгө дем болбойт. Буга чейин 20-нчы жылга чейин бир топ маселелерди биз жылбай туруп бергенбиз. Булардын сунуштарын кабыл албайчы. Мына 20-нчы жылдан кийин, баягы октябрь кайра инкылаптан кийин булардын берген сунуштарын баарын бир тобун кабыл алып талкууладык да. Ошого да ыраазы болбойт. Ошого ыраазы болбой 20-1 жылы жанагындай кылып 36 кишибиз каза болду. Миңдеген киши өз жеринде качкын болду. Аны эптеп бассак мына жаңы башталды. Жаңы бул булардын эми ачык эле айта берейин. Булардын негизи көздөгөн максаты анклавды жоюп Ворук анклавын материк менен жана бир 2 километрде аралык бар эмеспи? Ошол 2 километр жерди басып алуу да. Басып алып бир туурасы 1 километр бир жарым километр участокту басып алуу. Жалпы чек арага бириктирүү өзү. Анан өзүнүн материгине бириктирсе, булар анклав болбой, Баткен облусу анклав, 2 бөлүнүп анклав болуп калат да. Себеби булар ошого атайын баратат. Атайын баратат. Анан жанагы байкасаңар 15-нчи сентябрда сүйлөшүлүп атса, кайра 19-нчы жылы сүйлөшүлүп атса, анан эртеси таң атпай келип туруп чоңалайды аткылап атса. Булар бул муну кандай бааласа болот? Булар баягы орустар айтат го, кетип баратып хлопнулду берүү депчи. Булар ошо кетип баратып сүйлөшүп, бол силер ойлобогула. Ушуну менен бүттү кыргыздар. Муну менен бүткөн жок дегендей түшүнүш керек да. Биз даяр болушубуз керек. Ишенич жок. Тажик элине ишенич бар, элде эмне айып? Эл алардын эл деле запкы жеп, алар деле кыйналып атат. Тажик бийлигин айтып атам. Бийликке, саясатты буларга ишенич болобу? Булардын айткан сөзүнө ишеничке болобу? Жетип баягы бир жыйынтыкка келип кол алышып туруп анан кайра биз кеткенден тескери кылабы же ошону бек кармайбы деп мына ушуну күнөм санап калдык бүгүнчү. Бүт жалпы жеке саясатчы өкмөттүн мүчөсү эмес, парламент эмес, карапайым элде ошондой болуп калды. Уже мурда кичине тең ишенип, тең ишенбей болсо бүгүн бүт Кыргызстан ушундай оор абалда болду. Бирок дайыр жолу кайтылып кетейин, биз баягы тажик элине каршы эмеспиз. Тажик элин түшүнүп эле атабыз. Бирок бул бийликтин мындай өз сөзүнө тура албай, туруксуздугу жок. Бүгүн бирди айтып, эртең экинчини айтып, бүрсү күнү үчүнчүн айтканына мына биздин нааразыбыз ошого. Мунусу аз келгенсип, ошол мурда кол алышып сүйлөргөн сөздөрдүн кайра ошондон чегиниш үчүн, чыгыш үчүн ошол келишимдерден булар моундай киши адам өлтүргөнгө чейин барып атат. Байкасаңар, булар баягы эл аралыктагы, Кыргызстандын дагы өзүнүн да мыйзамын бузуп атат. Буларчы өзүнүн ички өзүнү колдонуп кабыл алган өзүнүн да мыйзамын. Ошон үчүн азыр биз эми албетте Кыргызстандын позициясы мурдагыдай эле болуп калыш керек. Биз муну ачык эле айтып атабыз, эч кимден жашырбай. Кайсы бир кандай чатак болбосун, бардыгы дипломатиялык саясий жол менен ийри отуруп түз чечилиш керек деп. Мына биздин принцибибиз бар. Бирок эгерде ошол принциптерге биз чакырсак, баш тартса, бизге жанагындай одоно чек араны бузуп туруп, жанагындай курал менен келип, үйлөрдү талкалап, тоноп, өрттөп, дүйнө жүзүндө жанагы варвар мамлекеттер бар, жана больница мектептерди өрттөп анан жеке үйлөргө кирип туруп жана үйдөрдү тоногон
бул варвар мамлекет деп коёт алардычы. Булар не булар демек боуреки фактылардан караганда варвар мамлекетке айда биздин кошуна варвар мамлекетке мындайча жапай мамлекетке айланып баратканын мына ушул процессти көрүүгө болот да. Мына ушуларды эске алышыбыз керек. Ошондуктан биз баягы ушундай кандай 10 күнүнө 2-3 күнү ачыла элек жигиттерибиз, азаматтарыбыздан ажырап атабыз. Аларга таазим, алардын ээрдигине, алардын ушундай элибиз, жерибиз деп туруп өзүнүн өмүрүн беришти бул жигиттерибиз. Бирок лайым эле булар келген сайын биз жигиттерибиздин өмүрүн аларды отко салып өмүрүнөн ажыратканга жол бербешибиз керек. Чапкан сайын көз чыкпайт деген сөз бар эмеспи? А мындан кийин бүттү, ушундан баштап ушул точка мындай жеткенде эң четкен чеги бүгүн. Мындай жеткенде бүттү. Баягы илгери согушта ата мекен согушта айткандай за нами Кыргызстан дальше отступать некуда болушубуз керек да. Мындай жеткенде за нами Баткен дальше куда отступать. Баткен бул Кыргызстан. Ошон үчүн мына ушул да азыр биз бүт аскер концепцияларыбызды карап чыгышыбыз керек. Коопсуздук концепциясыбызды кайра иштеп чыгышыбыз керек. Военный доктринабызды кайра иштеп чыгышыбыз керек. Куралдуу күчтөрүнө биринчи иретте чек ара кызматына башкача мындайча айтканда өзгөчө көңүл бурушубуз керек. Себеби коопсуздук маселени биз чече албасак анда биз баягы экономиканы эмне кылып чечебиз, айыл чарбабызды көтөрөбүз, билим берүү, агартуу, там маданият жагын кантип көтөрөбүз, коопсуздугубуз болбосо эртең эле басып алат да. Ошон үчүн эң биринчи ушул коопсуздук маселеге чечкенге биз бүт күч аракетибизди жумшат, документтерди ички сырткы жана саясатты алып барган документтерибизди, концепцияларыбызды кайра иштеп чыгышыбыз керек. Убакыт жетти. Токон Болотбек, жогоруда айтып атпайсызбы, коңшу мамлекеттеги саясий режимдин ушундай варварчылык, жапайычылык аракети өздөрүнүн мыйзамдарын, ошол эле учурда биздин мыйзамдарды тебелеши, ошондой эле эл аралык алкакта ратификацияланган келишимдерди бузгандыгы. Эгерде ушундай аракет далилдене турган болсо, эл аралык коомчулуктун буга карата мамилеси кабыл ала турган, көрө турган чарасы кандай болушу керек? Эми азыр эл аралык коомчулук бир нерсени күтүп атат. Жөн эле биз баягы агрессор, бул агрессия болду, куралдуу агрессия болду деп туруп койгонубуздан булар деле көп чечим кабыл ала албайт да. Аны үчүн биз азыр президент мамлекеттик комиссия түзүш керек. Же улуттукпу, мамлекеттик комиссия түзөбү? Ага ошол чек араны билген, кичине юридикалык, эл аралык юридикалык норманы билген, чек ара эмне дегенди түшүнгөн, вот, курал эмне дегенди билген, согуш эмне, конфликт эмне, ушул маселелерди түшүнгөн адамдардан жеке өкмөт эмес, бийликтин өкүлдөрү эмес, коомчулуктан кенен алыш керек да, жарандык коомчулуктан, ошол эле НПОдон. Ошолордун баарын алып туруп анан ошолор ошол комиссия түзүп туруп анан ал комиссияда бүт фактыларды көргөзүп жыйынтыктарды көргөзсөк, өзүбүздүн сунуштарыбызды көргөзсөк, анан ошону кыргыз тилинде, орус тилинде анан англис тилине которуп туруп анан коңшу мамлекеттерге таратып ошол эле ШОСко, ОДКБге, Евразэске, СНГге, ОБСЕге беришибиз керек, ООНго беришибиз керек. Карап туруп консультация алып туруп анан мүмкүн эл аралык сотко да. Өзүңөр ойлогулачы, башка мамлекеттер жардам катары өткөн баягы 21 жылкы апрель окуядан кийин курган үйлөрдү өрттөп кетип атпайбы? Эми бул эмне деген? Негизи эл аралык мыйзамдардын негизинде момундай адамдардын жөнөкөй военный аскер объектиси болбогондон кийин аны талкалап өрттөгөнгө жол берилбейт деген документ ондун да уставында да жазылуу. Бирок булар ошону тебелеп тепсеп өзүлөрү ондун мүчөсү, ошону ратификацияны өткөрүп кабыл алышкан ондун мүчөсү болуп кирип, эми ошону барып туруп карабайсыңарбы? Үйлөрүн тоноп атат, мектеп, больницаларды талкалап өрттөп атат.
Мына ушунун баарын, бирок мунун баарын сөз менен калтырбайбыз. Сөз менен биз эчтеке далилдей албайбыз эл аралык деңгээлде. Документ менен сунуш. Документ менен алып барып туруп сүрөт баары менен элдин показанияны жана чыркырап аткан ата-энелердин сүрөт видеосу менен алып барып туруп коюшубуз керек да. Жана балдарынан ажырап, кене де ымыркы кичинекей балдарыбыздан өйдө ажырап атабыз. Муну жанагындай 130 миңден ашык өз жеринде качкын болду. Бул эмне деген көрүнүш? Bu ilgeri oylatıyla bu Afrika'da iki memleket muştaşı uçunda kaçkın oldu. Avul yerde sivilizasyon, Borvor Asya, Cer Şahar'ın tak çok ortasında buna uçunda faktu olu atat. Biz uçularda eski alışıyoruz gelip. Dağ bir mesele, okuyanın uçul kol saldığın dağ bir özgöçülüğü bardık perimetrelerde oldu. Анан жанагындай социалдык инфраструктуралар талкаланды. Мектеп, балабакча, анан социалдык түйүндөрдө Аксуу дарыясындагы 36 метрлик көпүрөнү жардырган видео жүрөт да. Дагы бир ушул социалдык тармактарда чыккан маалыматта Афганистандан келген жалданма аскерлердин бул окуяга катыштыгы бар экендиги, алардын жардырылган танканын айланасында жүргөндүгү, афган улутуна таандык болгон жанагы баш кийимди моюнга орогуштарды оронуп алып жүргөндүгү видеолор жүрөт да. Бул эмнени канкулайт агай? Бул биринчиден эмнени канкулайт? Биринчиден бул коңшу мамлекеттин бийлиги көптөн бери даярдык көргөн. Жана мобилизация, жанагы жолу коронгондор, башка тебете кийгендердин баары бул сырткы аскер чек ара кызматы эмес да. Чек ара аскер эмес. Бул ошол мобилизациядан келип булар мурдатен даярдаган. Анан алардын арасында жанагындай мындай шектүү адамдар да жүрбөйбү? Жана сакалчан, жана кара кийимчен, жолу коронгондор, вот булар дагы ойлогон, көптөн бери даярданып атып, анан эгер баягы тилегибиз таш капса, кыргыздар туруштук берип туруп, анан бага чатак башталса, ал чатак эл кыргыздар болсо, эл аралык деңгээлге чыгарса, эмне дейбиз деп туруп жанагыларды аралаштырып койгон. Ошондо туура кыргыздар туура айтат. Биз да таң калып атабыз. Алар биздин дагы далыбызга бычак сайып кетти. Ким экенин азыр издеп атабыз деп туруп анан 10 жыл издейт да. Анан таппайт аягында. Бул атайын жазылган акция. Бул атайын уюшулат. Экинчи өзгөчөлүгүн деле карап көрсөңөр. Башталгандан эле дүйнөлүк эмелеге жайыла баштады. Булардын позициясы. Биз бул жерде маалыматтык ичине утуруп туруп анан жанагы жарандык сектор жана блогер, журналисттерге рахмат. Ошолор баягы бийлик биз баягы ойлонгунча булар баягы түшүнө калып эле баягы өткөн тажрыйбаны 10-20 жылкыны эске алып эле анан ошолор кичине түздөп кетти. А буларды карабайсыңарбы? Бүт дүйнөсүнө орусча, англисче материалдарды сала баштады да. Мына пресс-службасы кандай иштейт? Өкмөттүн, бийликтин пресс-службасы. Мына ошондой багытта булар даярданган. Мына ошон үчүн бул өзгөчөлүгү. Анан жанагыларды албетте биз да азыр боореки кетип баратып жанагы чоң алайды аткылап кеткени, мындайча айтканда эшикти ыргыта тээп же тарс жаап эшикке чыгып кетти да булар. Бул да эмнени канкулайт? Бул ушуну менен бүтпөйт. Булар отурат, азыр биздин реакциябызды көрөт. Биз тынчып баягы дообуз жок деп дагы кечиребиз, эми кошуна эмеспиз деп отуруп калсак, булар келет да башыбызды алат, жерибизди алат. Мына ошону биз эске алышыбыз керек. Ошон үчүн жана даярдык болушубуз керек, ынтымак болуш керек. Баарыбыз түшүнөлү, өкмөт ушуну түшүнүш керек. Өкмөт боореки элди ынтымакка чакырып атабыз. Өкмөт да чакырып атат. Бүт коомчулук ынтымак биригелик деп мондай оордо оор мезгилде бириктирип биригелик деп атабыз. Ошол биригип ушул оор мезгилде ошол тиешелүү чараларды биз да бат-бат уюштурушубуз керек. Даярдыгыбыз болуш керек. Эртең элдер эл кечирбейт эми дайыр жолу кирип келсе. Дайыр жолу өрттөсө бир 3 айдан кийин, 6 айдан кийин. Ким кечирет? Анда биз баарыбыз кандай абалда болобуз? Дүйнө жүзү деле бизди карап айтат да, булар эмне деген депчи? Бул эмне деген эл? Эмнени карап отурат депчи? Бул кандай өкмөт деп? Ошон үчүн азыр ошого тиешелүү. Өзгөчө бул жана коопсуздук кеңешинин катчылыгы, Совбестин секретариаты. Секретариат аябай иштеш керек азыр. Президентке күнүгө
жанагы маалымат берип, анан жанагы анализ жазып, анан жанагы мен айтпадым, чоң орчундук коопсуздук маселелерине тиешелүү концепцияларды, основополагающий мыйзамдарды бүт караш керек. Азыр даже демилгелеш керек. Мына өткөн парламентте чогулуп туруп, 21-чи жылдан кийин эсиңерде болуш керек. Ба дружиналарды берелик, уюштуралык, курал берелик, кошун дейбиз, белдик кошун дейбизби, волонтер дейбизби, кеп атында эмес. Атын табабыз. Бирок аларды да мыйзамдаштырыш керек да курал берердин. Анан жанагыларга туруштук, бияктан аскер барганча, же аскер жетпейт. Булардын чек аскери биздикинен бир 30% көп. Мен учурда ошондой болчу да биздики бир 6-7% бир 6-7000 тегерегинде болсо, буларды кошунда эле 2 эсе болчу, буларды кошунда эле 14-15000 болчу. Аскер чек ара кызматычы. Мына биз ошол уровенге жеткиришибиз керек да. Биздин да чек аралар өтө оор. Мына ошолордун баарын жана коопсуздук кеңешинин секретариаты ушул маселелерди көчөгө кабыл алган улуттук коопсуздук концепциясын кайрыштап чыгыш керек. Жаңы коркунучтар, жаңы чакырыктар пайда болду. Мына ушулардын баарын азыр иштетиш керек. Но ал элбетте өкмөт каражат таап бериш керек. Тогон Болотбекович, биз чек ара маселесин эртеби, кечпи, эртеңби, бүгүнбү чечишибиз керек, такташыбыз керек. Бирок коңшу мамлекеттеги азыркы саясий режимдин тушунда тактап ири отуруп түз кеңешүүгө мүмкүнбү, бир жыйынтыкка жетүү мүмкүнбү, же саясий режимдин алмашуусун күтүшүбүз керекпи коңшу мамлекеттеги? Саясий режимди алмашуусун күтсөк, негизи любой проблеманы качан чечилет деп күтсөк, кечке күтө беребиз да. Ошон үчүн ошол проблеманы чечебиз деп алдыга жылышыбыз керек. Ошондо проблема чечилет, күтпөш керек. Бул дагы 10 жыл отурабы, 20 жыл отурабы, аны Кудай өзү билет. Биз азыр жаңы ыкмалар менен жаңы тажрыйбаларды, башка мамлекеттердин тажрыйбаларын алып туруп, концепция чек ара саясатыбызды өзгөртүшүбүз керек. Мына 10-чу жылдан баштап ушул 20-чу жылга чейин 10 жыл чек ара концепциябыз бир эле нерсе туруктуу калыш керек. Коңшу мамлекеттин эли биз үчүн душман эмес. Чыр чатакты биз дипломатиялык саясий жол менен чечебиз деп ушул эки принцип өзгөрбөй калыш керек. Бирок жанагы ыкмаларын өзгөртүш керек. Уже биз баягы мурда бир 10 жыл баягы өзүңөр билесиңер досто болдук, спортмендерди ойноттук, футболду ойноду, бирин бирин конокко чакырды, аялдар уюмдары барды, балдар жаштар уюмдары, аксакалдар жолукту, аскерлер жолукту, саясатчылар, президенттер жолукту. Мына көлдөн жакында эле жолукпады, бул эле жыйынтык. Бул уже өзүнүн өзүн иштеп бүттү, ресурсу түгөндү бул метод тыкмаларды. Натыйжа берген жок. Эми берди, анча мынча берди. Совсем берген жок деген алысмын, жок дегенде бир 50%, 40%ын берди. Эми жаңы ыкмаларды алып келиш керек. Аны үчүн жакшы ойлонуш керек, көп окуш керек. Көп нерселерди эметип туруп, анан жана коопсуздук кеңешинин секретариаты ушул жерде номер один болуш керек да. Ошол даярдаш керек. Анан жана чек ара кызматын айтып коеюн, бул жерде мен ойлойм да, ушул мен жек оюм. Эл ойлобосун, баягы чек ара кызматын бир нече жолу жетектеп туруп, ошол ушуну сунуштап атат деп да, чек ара кызматын бөлүш керек, өзүнчө болуш керек чек ара кызматы. Себеби мен мобурекинде чатакырда эми аскерди өзүңөр билесиңер, доклад деген бар да, анан приказ алат макулдукту. Анан бул баягы кетип чек арадан ошол эле эмеден Аксайдан Баткен келип, Баткенден Бишкекке, анан чек аранын төрагасына жетип, анан чек аранын төрөсү улуттук коопсуздук кызматына макулдашып, ал жерден бир управленияга анан жардамчыга, анан кеңешчиге, анан коопсуздук кеңеш төрагасына жеткенче дагы бир звено бар да, 4-5. Ошол приказ. А бүгүн 10 секунд көп нерсени. 10 секунд жана биздин балдардын өмүрүн алып калмак да, сактап калмак. Ошон үчүн ушул жолго түшсөбү деген жана реформаларды караганда бүт негизи военный реформаны да караш керек. Себеби коркунуч бир нерсе, биз баягы бүт баарыбыз жана эксперттер деле аябай чурулдап чурулдабадыкпы?
июлда Орта Азия президенти Чолпан Атада чогулуп туруп кол койбоду, жана дос бололу. Жакшы кошуна бололу. Курал көтөрбөйлүк депчи. Мындай бири-бирибизге колдонбойлук дегенде 3 мамлекет кол коюп атабыз. Түркмения алабын, ал нейтралитет илгертен бер, ал мыйзам кабыл алган, конституциясына жазып койгон. Биз оң жагына да, сол жагына да кошулбайбыз деп. Аны түшүнүктү. Но бул кишиники ошондо баш тартканы, биз ошондо эле баарыбыз ойлонгонбуз. Бул бирдеме кылат деп. Мына бирдеме кылганы оол болду. Ушуларды эске алыш керек да. Чоң рахмат, Токомболов Бекович студиябызга келип, суроолорго жооп бергениңиз үчүн сизге ыраазычылык билдиребиз. Бар болуңуз. Урматтуу телекөрүүчүлөр, бул жолку чыгарылышта Кыргыз-Тажик чек арасында орун алган окуя, анын келип чыгуу себептери, мындан аркы кадамдар кандай болушу керек деген маселенин айланасында сөз кылдык. Суроолорубузга чек ара кызматынын мурдагы жетекчиси, мурдагы вице-премьер-министр Токон Мамытов жооп берди. Саламатта туруңуздар.